урматтуу Алмазбек Акынжанович. Макыркы жылдары баарыбызга белгилүү болгондой мына оорунун түрлөрү көбөйүп кетти да. Мурда жарандар кыш мезгилинде ооруса, азыр жыл бою ооруп атышат. Ушуга байланыштуу Алмазбек Акынжанович, менин бул саламаттуу сактоо министрлигине өкмөткө ушундай сунушум бар эле да. Ар бир районго мамлекет тарабынан дарыканаларды ачса, аптекалардычы. Гранттын эсебинен арзан баадагы. Себеби картаңдар, мүмкүнчүлүгү чектелген үй бүлө инсандар, жакыр үй бүлөлөр кыйналып атышат да. Кээ бирки инсандар ушу жыл бою дарыны колдонушат. Ай сайын, күн сайын. Анан эми алардын пенсиясы аз, айлык маянасы аз, кээ биркилер иштебейт. Ушуну жакшы ойлоп, гранттар келип атпайбы? Ушу гранттардын эсебинен ар бир районго ушу мамлекеттик ушу дарыканалар ачсак абдан жакшы болот эле. Бул калкыбыздын саламаттыгын сакташыбыз керек да. Жаш балдар ооруп атат. Оорунун түрлөрү көбөйүп атат. Мына бир жума ооруп сакайса, эмдиги жума кайра ооруп калып атышат. Көрүп атпайбыз бардыгыбыз элечи. Эл арасында абдан катуу талкуу болуп атат. Дары-дармек кымбат. Бардык менчик аптекалар, ал жака бардын мүмкүнчүлүгү жок сатып алыш. Ошон үчүн Алмазбек Акынжанович ушуну жакшы ушу пландаштырып, өкмөт, саламаттык сактоо министрлиги ушул ар бир районго ушул тапшырма берсеңиздер, ушу аптекаларды ачып туруп, ушу ишти жүргүзбөсөк болбой калды. Ушуну жакшы көңүлгө алып койсоңуздар, менин сунушумду кабыл алсаңыздар. Менин да ушул Нурланбек Асламбекович протокол тапшырма, ушуну кабыл алып, эске алып, тапшырма берип койсоңуздар. Рахмат. Рахмат чоң.